Саламатсыздарбы достор, бүгүнкү уктуруубузда дагы кайрадан коомдогу актуалдуу маселелердин бирин көтөрүп чыкмакчыбыз. Албетте, бул тема мырзаларга өзгөчө жагат болушу керек. Анткени бүгүнкү темабыз бул колуктунун үй бүлөдөгү атенесинин орду. Же болбосо келиндин, келинчектин колуктунун атенеси анын үй бүлөсүндө, жаңы курулган үй бүлөсүндө кандай орунду ээлейт? Көп учурда, кайсы бир учурда тууган туушкандардын кийлигишүүсүнөн же ашыкча акыл үйрөткөндөн кемчиликтер, ар кандай чыр-чатактар келип чыгат эмеспи? Андай нерседен качыш үчүн ар бири өз ордунда болгону жакшы. Дагы сонун сөз бар эмеспи? Бардыгы жакшы качан бар ордунда болгондо деп. Анысы кандай? Бул темабызды дагы психолог эжекебиз кененирээк ачып берет. Бактылуу үй бүлөлүк борбордун психологу Төрөбекова Гүлжан Рахмановна коногубуз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Жакшы жетип алдыңыз. Иштериңиз кандай жүрөсүз? Жакшы, рахмат. Көптөгөн үй бүлөлөрдүн бактылуу болушу үчүн өз салымыңызды кошуп кызмат өтөп жүрөсүз. Ооба. Абдан кубанычтабыз. Алтындай убактыңызды бөлүп келип бергениңиз үчүн. Бүгүн колуктунун атенеси менен мамилелешүү кандай болуш керек? Алардын жаңы курулган үй бүлөдөгү орду тууралуу сөз кылмакчыбыз. Мындай деп тамашалап калышат го. Кыз төркүнүн убарганда шыпыргы дагы жашынат депчи. Анысы кандай? Кыз өзүнүн үйүн убарганда бул мага керек, бул мага керек, моунуңузду бериңизчи апа деп көтөрүп кете беребиз. Кайын журтка барганда ал нерседен тартынабыз, э? Эмесе кыздын атенесинин орду кайсы жерде болушу керек? Жаңы курулган үй бүлөдө. Өтө жакшы суроо. Кызын атенесинин үй бүлөдө үй бүлөсү кайсыл жерде болуш керек? Кандай болушу керек? Мисалы үчүн алар кызды буга чейин кыз үчүн берчү тарбиясын берди. Аны үйрөттү. Психологияда балдар жана кыз киши, эркек бала 3 жашка чейин эле үй бүлөдө тарбияланып жатып үйрөнөт дейт да. Келечекте жубайына кандай мамиле жасайт, келечекте күйөөсүнө кандай мамиле жасайт, бул үйдөн тарбиялап бүттүк. Эгерде ата эне катары үй бүлө бул уя, балапан учканда ошону алат дейт да. Ал кызды ата энеси тарбиялап койду, баарын айтчусун айтты, көрсөтчүсүн көрсөттү. Эми булар мындай тынч эле башка үй бүлөгө жөнөтө алат. Анткени билет кызынын тарбиясын, ал кандай мамиледе болот, ал кандай жүрүм турумга ээ. Ошондо алар дагы тынч укташат. Бирок ата эне катары булар сөз жок ойлонушат, тынчсызданышат. Тынчсызданышат. Анан кээде өтө мындай өтүшкөн тынчсыздануу, өтүшкөн кам көрүү дагы болбойт. Анткени булар жаңы үй бүлө курушту. Жаңы үй бүлө катары буларды сырттан карап туруп, кээ бир керектүү жерден эле жакшы тарапка, жакшы булардын бактылуу жашап кетишине үндөп эле кеп кеңешибизди айтып колдоо көрсөтсөк жакшыраак болот. Ар бир майда чүйдөсүнө чейин киришип кеткенден көрө. Баягы кийлигишпесинчи деген нерсе бар эмеспи? Анын жардам менен кийлигишүүнүн ортосунда чек кайсы жерден коюлат? Граница деп коет эмеспи? Кайсы жерден чектелет бул нерсе? Качан сен жардамың, качан кийлигишкен болосуң? Көбүнчө жемишинен карап бил дейт, э? Эгерде сен жардам берип атсаң, жакшы нерсе өсүп чыгыш керек. Ал силердин үй бүлөңөр үчүн пайдалуу. Мамиле катарыбы, финансыдан, кеп кеңештен. А кийлигишүү болгондо эмне болот? Бул акырындан билинбей жатып, чыр-чатак алып келет. Анда ошол жерден акырын үй бүлө катары биз бир аз чек арабызды жабып, эшигибизди жабып, көбүрөөк сырттан кеңешчилердин керек эмес, жок үй бүлөдөгү гана туура мамилени өстүрүү керек. Ата эне кыздын ата энеси катары кандай милдет же болбосо эмне кылып жардам берсе болот? Мисалы жаңы үй бүлөдө көбүнчө баягы мындай деп коюшат эмеспи? Кыз турмушка чыккандан кийин чийден чыккан кыз болду, эми сен башка бирөөнүн үй бүлөсүсүң деп түртүп коюу, же болбосо болду эми сен менен кийлигишпейбиз, сен турмуш курдуң, өзүңчө жаша деп койгон туура болобу? Жок. Мисалы үчүн ата эне катары алар кыздын кыялы төркүнүнө маалым дейт, э? Ата эне катары алар кыздын кыялын билишет. Ошол убакта эле энеси ага кеп кеңешин айта алат. Таптакыр эле бүттү чийден сырткары деп коюп бөлүп коюу эмес, кам көрүү менен, кеп кеңеши менен, убак сааты менен сөз жок, булар тынчсызданат жана жакшы эле жашап кетишин каалайт. Кандай үй бүлөгө барды экен, кантип жашап кетет экен,
деп булардын тынчсыздануусу болот. И өтө эле кийлигишүү алуусунун бул кажети деле жок. Болбосо баягы эгерде майда чүйдөгө чейин кыз улам чалып, апа мени момунтуп атышат, ата мындай кылып атышат десе, ата энесинин жүрөгү ачышып туруп, кой кызыбызды алып келели, кор кылып атыптыр дегенге чейин барып калышы мүмкүн да. Ошон үчүн бул жаңы турмушка чыккан кыздар же болбосо уже үй бүлөдө жашап аткан эне, жубайы бул майда чүйдөсүнө, анткени ал кызга дагы бул жоопкерчилик. Ал жаңы үй бүлөгө барды, аны мисалы үчүн кээ бир моменттер болот, аны алып качып кетти, ар кайсыдан жашоо куруп калды. А көпчүлүк убакта карап көрсөң, ал сүйдү, ал макулдугун берди, ал чечим кылды, а мен ушул үй бүлөгө барам. Анткени ошол жигитти ал сүйөт, сыйлайт. Сөз жок, ал барган жерди да сыйлаш керек, алардын маданиятын сыйлашы керек, алардын бүт ошол үй бүлөсүнө таандык нерселерди сыйлап эле, өзүнүкүнөн же болбосо өзүнүкүнөн дагы көбүрөөк жоопкерчиликтүү менен жоопкерчилик менен гана мамиле кылышы керек. Абдан жакшы. Демек, жардамдын жемиши бул үй бүлөнүн бекемдигин туудурат, ого терек күчүрөт. Ал эми кийлигишүү боло турган болсо, анда чыр чатак келип чыгышы мүмкүн. Абдан жакшы. Достор, бүгүн сиздер менен дагы бир болсо кызыктуу жана маанилүү суроолордун үстүнөн сөз кылдык. Колуктунун ата энесинин орду, аны менен кандай мамилелешиш керек, мына ушул тууралуу болду. Коногубуз болсо бактылуу үй бүлөлүк борбордун психологу Гүлжан Төрөбекова эжекебиз. Сизге терең ыраазычылык айтабыз келип бергениңиз үчүн. Дагы да алдыңкы турларда буйурса коногубуз катары төрүбүздөн көргүбүз келет. Ал эми элибизге эмне дейбиз? Бактылуу үй бүлөлөр көбөйө берсин. Мамлекет, жаңы курулган мамлекет бул кандай гана болбосун, эки адамдын чечими менен курулду. Демек, эки адамдын чечими менен алардын тагдыры андан ары уланат. Бар болуңуздар, туугантушкандар аман болсун, бирок баардыгы өз орду менен болсун. Кызматыңыздарда мен Айнура Миназарова.